Ассалому алейкум, ардактуу биздин Москва Кыргызстан каналыбыздын катталуучулары! Биз сиздерге кезектеги сатылуучу унааны көргөзөбүз. Hyundai Solaris, 2016-жылы чыгарылган, объем 1.6, автомат коробка, пробег 206 000, родной пробег дейт ээси. Бул дагы такси кызматындагы унаа. Унаанын сырткы көрүнүшүн, абалын сиздерге көргөзүп өтөлү. Мынакей, достор, унаанын абалы жакшы көрүнөт, таза ткан сакталган. Яндекс Таксиде иштеп жүргөн экен, көрсөңүздөр болот. Унаанын абалы тышынан караганда жакшы көрүнөт. Азыр сиздерге ички салонун ачып көргөзөбүз. Мынакей, достор, левый руль, автомат коробка дейт. Таксиде иштеп жүргөн унаа. Жалпысынан унаанын көрүнүшү жакшы. Көпчүлүгүңүздөр кызыга турган нерсе бул, албетте, унаанын баасы. Мен сиздерге күттүрбөй эле баасын айтып коеюн. Баасы 660 000 рубль. Биз номерди видеонун астына жазып коебуз, жаккан болсо байланышасыздар. Видеого лайк басып, каналга жазылганды унутпаңыз.